Кооматтуу кыргыз, барсыңбы дең, орозодо табылган. Ырыстуу кыргыз, эсенбиң, ыйман кечеге агылган. Пайгамбарым жөнүндө окуяң айтам жадымдан. Сагындым бир туугандарымды деп каректен жашы агылган. Ошондо сахабалардын баарысы бир туугандарың бизбиз деп, баарысы бирден жабылган, бирөөлөрү таарынган. Жок, замандашсыңар мага деп пайгамбар жообу жаңырган. Менин бир туугандарым келе элек мээримиме багынган. Алар 10дун бирөөнүн аткарсаң, азап күнөөдөн арылган. А силер 10дун бирөөнүн аткарбасаңар, азап болот дейт кабырдан. Ошол замандаштары бизбиз го, о Кудай, деп жалынган. Ассалому алейкум, үммөттөрү, барсыңбы, пайгамбарым сагынган. Эй, баракелде. Мынабу Мамбет Асан агайды маалымат кылсак мүмкүнбү? Жатып алып Нарынга жасап жатат түркүндө. А түгүл медреседе салыптыр, бош кетирбей күн түндө. Калем борбор ачыптыр, 6 жаштан 60 жашка чейинки адамдар окуйт сүйкүмдүү. А түгүл мугалимдер жөнүндө жаңы күч тасмасын тартыптыр, жарыгын чачкан күнсүңбү? Агайыбыздын балдарың атайын Нарын шаарыман арнап келди бул күндү. Жан дүйнөңөргө тартуулайт жашоодогу сүртүмдү. Бир учурда күлдүрүп, бир учурдан ыйлаткан таланттар экен миң түрлүү. Ыйдан чарчады кыргызым, ыйлабай журтум жүрсүнбү? Санаасын тартып өңгөнүн, сары ор боло көрбөгүн, сагындык, калкым, күлкүңдүң. Кечээ Жапаров Садыр падыша жакшы иштерге кол койду. Аянтка батпай тургандай аскер техникаларын алып келгени оң болду. Обаңа түгүл асман шаарын курам деп алдыга максат чоң койду. Элге алганы кумтөрдү, эр жигиттик жол болду. Буюрса, мугалимдердин маанайы муңая бербей оңдолду. Эки эсең өсүп айлыктар, элимден үмүт зор болду. Жаңы конуштар оңдолуп, буюрса, жасап жатат жолдорду. Канчабыз бош жүрчү элек, эми кармаганыбыз сом болду, кийгенибиз тон болду. Эми аш салтанат тойлорго ашыкча жылкы сойбойлу. ГЭСтер менен катарлаш, байкең, ошонуң айтсаң болбойбу? Оку, оку дейт Куранда, билимдин суусун бойлойлу. Маданияттуу эл болуп, мамлекеттин ойлойлу. Буюрса, кой үстүнө жумуртка уялайт, эми жумуртка чабышып ойнойлу. Түштөнүү деп оң койду, түгөткөндү койбойбу? Башчыбыз деле тиктебей, баарыбыз бирге оңдойлу. Падыша жалгыз, биз көппүз, пайгамбар жолун жолдойлу. Пайда жок талаш тартышта, баарыбыз падышабызды колдойлу. Эмне кымбат, эмне арзан, элге айталы маалымдап. Бирөөлөр үчүн нан кымбат, бирөөлөр үчүн мал кымбат, бирок нагыз кыргыз уулунан намыс менен ар кымбат. Бирөөлөр үчүн жан кымбат, бирөөлөр үчүн там кымбат. Асманы бүркөө жандарга агарып аткан таң кымбат. Алакандай жер үчүн аянбай канын төгүшкөн аталар төккөн кан кымбат. Бирөөгө алтын жез кымбат, бирөөгө чапан бөз кымбат. Пайдасы тийген үммөткө бул пайгамбар айткан сөз кымбат. Азиз жанга көз кымбат, жакынга жаттан өз кымбат. Байбиче менен кемпирге баягы жаштык кез кымбат. Бирөөгө өскөн гүл кымбат, бирөөгө мансап чин кымбат. Ушулардын баарынан улуу ислам дин кымбат. Өмүр кымбат бирөөнө, темир кымбат бирөөнө. Бирок кааба таш кулап калганча көңүл кымбат бирөөнө. Бирөөгө алтын кен кымбат, бирөөгө байлык эң кымбат. Азыр болсо биз үчүн алакан чапкан эл кымбат.